Айыппул салынат азыр. Посылкага чыккан үчүн. 15 000 сом айыппул салынат. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы биздин YouTube көрөрмандар. Кудай буюрса, бүгүн биз Ош Бишкек жолунда мына жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери менен биргеликте Кыргызстандагы жол кырсыктарынын санын азайтуу максатында түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө бүгүн, кудай буюрса, бел байлап жолго чыктык. Өзүңүздөрдү тааныштырып, бүгүнкү иш чара кандай болот, ошо боюнча айтып койсоңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу жарандар. Мен Ош областтык жол кыймыл коопсуздук камсыздоо бөлүмүнүн взводунун улук тескөөчүсү, милициянын кенже лейтенант Молдалиев. Бизде жол унаа кырсыгы кескин көбөйгөндүгүнө байланыштуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, айдоочуларга алдын ала түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Ким окшойт? Саламатсызбы, урматтуу айдоочу, милициянын кенже лейтенанты Молдалиев. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Урматтуу айдоочу, автоунаанын дөңгөлөгүн кышкы дөңгөлөк өткөрбөпсүз го. Айтылды го, буга чейин дагы эскертүү иштери жүргөн. Мына бүгүн дагы эскертебиз сизге. Эскертүү иретинде эскертип коелу. Автоунаанын дөңгөлөгүн кышкы дөңгөлөк өткөрүңүз, сөзсүз түрдө. Милдеттүү түрдө өткөрүңүз. Анан жол эрежесин так сактаңыз. Каршы тилкеге чыкпаңыз. Ылдамдыкты ашырбаңыз. 40 60 ограничение болсо, 60 ограничение айдаңыз. Өзүңүздүн өмүрүңүздү тобокелге салбаң каршы тилкеге чыгып. Үйдө бала чакаңыз бар, күтүп атат. Акырыныраак жүрүңүз. Дөңгөлөктү сөзсүз алмаштырыңыз. Мына бүгүн эскертүү сизге. Эскертүү иретинде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу. Ак жол, тынч эсен аман жетип алыңыз. Урматтуу айдоочу, мен Ош областтык жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнөн милициянын кенже лейтенанты Молдалиев. Сиз жол эрежесин бузуп атасыз. Каршы тилкеге чыгып айдап атасыз автоунааңызды. Ичиндеги жарандар дагы сиздин колуңузда өмүрүчү. Каршы тилкеге чыкпай, жол эрежени так сактап, жол берүүдөн баш ийбей айдасаңыз, Талантбек мырза. Каршы тилкеге чыктыңыз азыр, көрдүңүз. Сизге айыппул салынат азыр. Каршы тилкеге чыкканыңыз үчүн. 15 000 сом айыппул салынат. Анын 30 күн ичинде төлөсөңүз, 70% скидка болот. 30 күндөн ашырып, 30 күндөн ашырып төлөсөңүз, толук төлөйсүз, 100%. Статьянын кайсысын коюп? 188 берененин 5 бөлүгү. Кандай болуп калат сонда? Айдоочу автоунаасы менен каршы тилкеге чыгып, озуп өтүп айдаган үчүн. Саламатсызбы, урматтуу айдоочу, милициянын кенже лейтенанты Молдалиев. Эскертүү иретинде сизге түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Каршы тилкеге чыкпай, жол белгилерине баш ийип, ылдамдыкты ашырбай, ичиндеги канча жүргүнчүңүз болсо, ошончо жүргүнчүнүн өмүрү сиздин колуңузда. Өмүрү колуңузда. Көрүп атасыз да азыр, биздин Кыргызстан Республикасында жол унаа кырсыгы кескин көбөйгөндүгүнө байланыштуу сизге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, башка кайталанбасын. Жол белгилерине баш ийиңиз, шашпаңыз. Жарым саат кеч болсо дагы үйгө бала чакаңыздын астында тынч эсен аман жетиңиз. Жол белгилерине баш ийиңиз. Ак жол, тынч эсен аман жетип алыңыз. Эмнеге матистер тосо бересиңер дейт го, ушундай чоң машиналардан тосойлу. Саламатсызбы, урматтуу айдоочу, милициянын кенже лейтенанты Молдалиев. Сизге кичине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу. Жол эрежесин так сактаңыз, каршы тилкеге чыкпаңыз. Ичиндеги жүргүнчүлөрдүн баардыгы сиздин колуңузда аманат. Алган жериңизге тынч жеткиришиңиз керек. Ылдамдыкты ашырбаңыз. Основной каршы тилкеге чыкпаңыз. Көрүп атасыздар да статистиканы. Кыргызстанда Жолдун акысы кескин өсүп кетти. Анын арасында ошо адам өмүрүн алган жолдун акысылар көбөйүп, ошого кичине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Жакшы экенсиз, абайлаңыз. Жарым саат кеч болсо дагы үйгө тынч, аман эсен жетесиз. Дөңгөлөктөрүңүз кышкы дөңгөлөктөбү? Кышкы дөңгөлөктө экен, э? Убагында салыңыз дөңгөлөктөрдү. Шашпай, тынч үйгө аман эсен жетиңиздер, а? Ак жол. Тынч эсен аман жетип алыңыздар. Летний баллон окшойт, э. Отур, айнекти ачың, айнекти ачың. Саламатсызбы, урматтуу айдоочу, милициянын кенже лейтенант Молдалиев. Сизге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу. Жолдун акысы кескин көбөйүп атат. Ылдамдыкты ашырбаңыз, каршы тилкеге чыгып автоунааны айдабаңыз. Жол белгиге баш ийиңиз. Мына караңыз, азыр эскертип коелу, автоунааңыздын дөңгөлөгүн кышкы дөңгөлөк өткөрө элек экенсиз. Жайкы дөңгөлөк боюнча жүрөсүз. Ушул да сизге эскертүү. Жаан чачын болуп атат, көрүп атасыз да. Ичиндеги жүргүнчүлөрдүн баардыгы сиздин колуңузда. Ушулардын өмүрү сиздин колуңузда. Алган жерине жеткириңиз. Шашпай акырын айдаңыз. Тура эже, жолдун акысы көбөйдү. Адам өмүрүн алган кырсыктар көбөйүп атат, эже. Ошого кичине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, катуу айдабаңыз, каршы тилкеге чыкпаңыз. Тынч эсен аман ушу адамдарды үйүнө жеткизиңиз. Ак жол, тынч эсен аман жетип алыңыз. Автоунаанын дөңгөлөгүн кышкы дөңгөлөк алмаштырыңыз. Бүгүн эскертүү сизге. Ак жол, жакшы жетип алыңыздар. Саламатсызбы, урматтуу айдоочу, милициянын кенже лейтенант Молдалиев. Сизге кичине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу, жолдун кырсыгынын алдын алуу боюнча. Урматтуу айдоочу, каршы тилкеге чыкпаңыз, жол эрежесин так сактаңыз. Ылдамдыкты ашырбаңыз. Дөңгөлөктөр кышкы дөңгөлөктөбү? Кышкы дөңгөлөк өткөрүпсүз. Ичиндеги адамдардын өмүрү сиздин колуңузда. Акырын айдап, шашпай, жолуна кырсыгын көрүп атасыз. Кескин өсүп кетти. Анын ичинде адам өмүрүн алган жолуна кырсыктар катталып атат. Ошого байланыштуу жол эрежесин так сактаңыз. Каршы тилкеге чыкпай, ылдамдыкты азайтып, жарым саат кеч болсо дагы акырын айдап үйгө тынч эсен аман жетиңиз. Ичиндеги жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу сизде. Тынч эсен аман ак жол, жакшы жетип алыңыздар. Ак жол, тынч эсен аман жетип алыңыздар. Отуруң, отуруң, айнекти ачып коюң. Саламатсызбы, урматтуу айдоочу, милициянын кенже лейтенант Молдалиев. Урматтуу айдоочу, бүгүн түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Жол эрежелерин так сактаңыз. Каршы тилкеге чыкпаңыз. Ушунча адамдын өмүрү сиздин колуңузда. Үйлөрүнө тынч эсен аман жеткириңиз. Ылдамдыкты ашырбаңыз. Каршы тилкеге чыгып айдабаңыз. Дөңгөлөктөрүңүз кышкы дөңгөлөктөбү? Кышкы дөңгөлөктө экен, э? Эртең менен өттүңүз да? Медпункттан, а? Өттүңүз. Акырын айдаңыз, шашпаңыз. Көрүп атасыз да, жолуна кырсык аябай ашып кетти. Анын ичинде адам өмүрүн алып коштогон, өмүрүн алган коштогон ДТПлар көбөйдү. Ошого ушунча адам сизге ишенип чыгып кетип атат. Тынч, жарым саат кеч болсо дагы акырын тынч эсен аман жеткириңиз ушуларды. Жол эрежесин так сактаңыз, а? Ак жол, тынч эсен аман жетип алыңыздар.